Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү онлайн акыркы коңгуроо аземинин катышуучулары, Алчыбай Төрөлиев атындагы орто мектебинин жалпы мугалимдер жамааты, ошондой эле окуучулары. Анда эмесе, бүгүнкү онлайн конференциябызды баштоодон мурда акыркы коңгурооду биз Кыргыз Республикасынын гимни менен баштап алсак. Рахмат. Анда кийинки сөздүн кезегини, куттуктоо үчүн сөз мектебибиздин директору Сатыбалдиев Максыт агайга берсек. Берсек. Урматтуу бүтүрүүчүлөр жана окуучулар, мына өзүңөргө белгилүү, быйыл 2019-2020 окуу жылы кырдаалга байланыштуу 30-майга чейин узартылып, бүгүнкү күнү окуу жылыбыз аяктап турган кези. Силерди бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен жана 11 жылдык билимди алып, аттестатка ээ болуп турган күнүңөр менен чын жүрөгүмдөн жалпы мугалимдердин атынан жана өзүмдүн атымдан. Кырдаалга байланыштуу акыркы коңгуроолор тарыхта болуп көрбөгөндөй онлайн. Ошондой болсо дагы, бул акыркы коңгуроо силердин бул акыркы иш чараңар эмес. Келечекте, алдыда силер билимиңерди улантып, жогорку окуу жайларга тапшырып, өнөрүңөр тандаган кесиптин ээси болуп чыгат ишенемин. Мына быйылкы жылы биздин бүтүрүүчүлөрүбүз болсо, тогузунчу классыбызды 98 окуучу аяктап жатат. Баардыгыңар келечекте өз ордуңарды таап, алдыңардагы татаал турмуш жолунда өз ордуңарды табат деп ишенип кетем. Баардыгыңарды дагы бир жолу майрамыңар менен. Рахмат, агай, сизге. Анда сөздү Урматтуу Миң районунун мугалимдер жамааты жана окуучулар жана бүтүрүүчүлөр, сиздерди келе жаткан акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктаймын. Биздин Миң Чынар айылында 957 окуучу билим алат, 53 мугалим эмгектенет. Бүтүрүүчүнүн саны: тогузунчу класс 98, 11-класс 52 окуучу окуйт. Ушул 15-марттан мамлекетибизде өзгөчө кырдаал киргизилип, 8-апрелден баштап онлайн түрүндө билим берилди. Жалпы эле элибиз, окуучуларыбыз туура түшүнүп, тартипти сактап, мына бүгүнкү күндө жыйынтыктап жатабыз. Ошондуктан мен ушу мугалимдер жамаатына айыл өкмөтүбүз тарабынан ыраазычылык билдирип кетем. Ошондой жакшы билим берип, мына жыйынтыктап жатасыздар ушундай шартта дагы. Ошол биздин окуучуларыбыз мына билим алып, ошол жылды жыйынтыктап жатабыз. Алдыңарда ушул жалпы мамлекеттик тестирование башталып жатат. Буга дагы жакшы катышып, жогорку жакшы балл алып, жогорку окуу жайларына барып, ушу жакшы окуп, ушу мамлекетибизге жакшы кызмат кыла турган балдардан, кыздардан чыгат деп ишенемин. Ошондуктан ушул алгачкы кадамды туура коюп, туура тандап, ошо кадамыңар ак жолтой болуп, эл журтка кызмат кылат деген ишеничтемин. Ошондуктан, бүтүрүүчүлөр, силер жакшы окуп, жакшы билим алып, Кыргызстанды ушундай кыйынчылыктан алып чыгып, мамлекетибизди жакшы алдыңкы мамлекеттердин катарына кошуп эмгектенет деген ишеничтемин. Ошондуктан силерге ак жол каалаймын. Ишиңерде, окууңарда чоң чоң ийгиликтер болсун. Дагы бир жолу ушу майрамыңар менен куттуктаймын. Саламатсыздарбы, урматтуу Алчынбай Төралиев атындагы орто мектебинин мугалимдер жамааты, окуучулары, айрыкча быйылкы 2019-2020 окуу жылынын тогузунчу жана 11-классын бүтүрүүчүлөр. Мен силерди бүгүнкү онлайн акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Силерге ден соолук, Азада. окууларыңарга ийгилик, албетте, жакында келе жаткан жалпы республикалык тестирлөөдөн дагы жакшы, ийгиликтүү балдарды алып, жакшы кесиптин ээлери болуп, Кыргызстандын керегине жараган мыкты адистерден болуп жетилишиңерге чын жүрөктөн тилектешмин. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Тогузунчу жана 11-класс бүтүрүүчүлөрү, сиздерге мына ушул онлайн аркылуу акыркы коңгуроо майрамды тосуп алыш насип эткен экен. Сиздерге ушул жалпы мугалимдер атынан ушул, кудай кааласа, республикалык тестте дагы эң жогорку балдарга жетишип, ушул мектептен алган билимиңиздер агып жаткан ылайым дарыябыздай күчтүү болсун. Ушул Алчыбай Төралиев атындагы орто мектебинин мугалимдери атынан сиздерге окууңуздарга ийгиликтерди каалап кетем. Бүтүрүүчүсүнүн болгон тогузунчу класстардын жетекчиси Ашикова Багымс эжекеге куттуктоо сөзүн узатсак. Эжеке, байланышта барсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Алчыбай Төралиев атындагы орто мектебинин 2019-2020 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү жана жалпы мугалимдер жамааты! Өлкөдө түзүлгөн өзгөчө кырдаалга байланыштуу акыркы коңгуроо майрамы онлайн түрүндө белгиленип жатат. Урматтуу мугалимдер, сиздердин талыкпас эмгегиңиздер, сиздердин алдыдагы неме менен ушул кырдаалда ийгиликтүү аяктадык. Мындан ары дагы ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө бакыт каалаймын. Урматтуу окуучулар, мындан аркы окууңарда ийгиликтерди каалаймын. Баарыңар турмушта өз ордуңарды таап, ар кандай кесиптердин ээси болуп, Кыргызстандын керегине жараган улуу инсандардан болууңарга мен чын жүрөктөн тилектешмин. Рахмат, Канзада. Рахмат, эжеке. Анда 2020-жылдын тогузунчу класстын жана 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, силердин бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Силерге мындан аркы окууңарга албан албан ийгиликтерди каалайм. 11-класс, силердин алдыда жакындап келе жаткан жалпы республикалык тесттен эң жогорку балдарды алып, өзүңөрдүн көздөгөн максатыңарга жетип, өзүңөр каалаган кесиптин ээлери болуп. Мен куттуктоомду арнап койсом мектептин жоопкерчилигин алган инсан бар мында, ошол киши аркылуу ар болот жайында. Күйүп бышып жүгүрүп, мектеп үчүн кам көрөт тынбайсыз директор агайым, бакубат болуң ар дайым. Мен бүгүн мектеп директору Сатыбалдиев Максут агайды. Акыркы коңгуроо аземи менен чын жүрөктөн куттуктап кетем. Иштериңизге ийгилик жана өмүрүңүзгө ден соолук каалайм. Калган жалпы мугалимдерди дагы куттуктайм. Рахмат. Рахмат. Түзүлгөн өзгөчө кырдаалга байланыштуу Алчыбай Төрөлиев атындагы орто мектебинде аралыктан өткөрүлгөн акыркы коңгуроо аземине көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.